Улуттук кийимдерибизде кыргыз эли, кыргыз жергесин болгон сүйүүсүн, сулуугун жана жашоо тиричилигин бүтпөс философиясын дал ушул кийимдер аркылуу чагылдырып келишкен. Арыбаңыздар, ардактуу айымдар жана мырзалар. Башат тили долбоорунун бүгүнкү чыгарылышында кыргыз улуттук кийимдер дүйнөсүнө баш багабыз. Андыктан биз менен бирге болуңуз. Улуттук кийим бул улуттун сыймыгы болгон. Ошону менен бирге улуттун намысы болгон. Бул өзгөчө бир мындай көрүнүштү тартуулайт да. Анын үстүнө кыргыздын улуттук кийимдери бир өзгөчө. Оюма чиймелери, алар дагы өзүнчө бир чоң белгилерди берет. Ошону менен бирге улуттук кийим бул мындай да ошол улуттун символу катары гана кабыл албастан, улуттук кийим бул улуттун байыртадан бизге 2200 жылдан ашык жашап аткан байыр кыргыз элинин мына ошондой сонун улуттук оюма чиймелери 21-чи кылымга дейи сакталып калгандыгын ошону биз эл өкүлү катары даңазалап атканыбыз, мен ойлойм, бул жакшы көрүнүш деп эсептейм да. Улуттук кийим улуттун чарбалык маданий жашоосуна жана жашаган чөйрөгө ылайыкталган. Кыргыздар кийимге жүн, тери жана кездеме пайдаланышкан. Кийимдин жаңы түрлөрү байыркы кийимдерди биротоло сүрүп чыгарбастан, аларды толуктап гана тең болгон. Кыргыздарда кийимдер эркектики, аялдыкы, балдардыкы болуп жыныс жана жаш курактарына карай бөлүнгөн. Кыргыз улуттук кийимдеринин тарыхы кыргыздардын тарыхы менен бирге. Болгону заман өзгөргөн сайын салт өзгөрүп, көз караш да өзгөрүп келет. Советтер доорундагы кыргыз улуттук кийими менен бүгүнкү заманбап стилдеги улуттук кийимдерибизди окшоштуруш оор болот. Бирок бул кийимдер кечээ да бүгүн да кыргыз жашоосунан алынып, анын тарыхы, маданияты менен бирге кооздолгондой. Дилбар Ашымбаева бүгүнкү кыргыз модасынын ханышасы. Ал улуттук этностилди заманбап шартта сактап кала алды. Анын тиккен кийимдери шаардык кыргыздарды гана сүйүнтпөстөн, дүйнөлүк мода жумалыктарында ийгиликтерди жаратып келет. Мен профессионалдуу дизайнермин. Албетте, дизайнерлер адамдарга жарашыктуу кийим тигишет. Мен көптөн бери мода үйүн ачууну кыялданып келгем. Кыялыбызды иш жүзүнө ашырганыбызга 9 жыл болду. Келерки жылы 10 жылдык юбилейди куттуктайбыз. 1990-жылдары Дилбар айым Кыргызстанга Москвадан окуусун бүтүп келип, алгачкылардан болуп этностиль темасына кайрылган дизайнер болгон. Анын талыкпас эмгеги бүгүн Дилбар мода үйүн ачууга алып келди. 90-жылдарда Москвадан окуумду аяктап Кыргызстанга келгенде этностилдин үстүндө иштеген эч ким жок болчу. Мен улуттук колорит менен өз маданиятым менен таанышканда аябай кызыктым. Практикага чыкканда көптөгөн музей, театрларды, китепканаларды кыдырып, кыргыз улуттук кийимин кездештире албадым. Бирок кыргыз костюму көз алдымда болчу. Жана ошол убакта бул тармак менен эч ким алектенчү эмес. Лучше сохранившийся там, не знаю, какой-то предметный костюм, мужской, женский, находится в кунсткамере. То есть у нас здесь ничего такого нет. И поэтому в меру возможности я старалась как бы вот это все увидеть. Мне это нравилось, потому что этим практически никто не занимался. Это была последняя плеяда наших ученых, вот, включая Антипину, кто этим занимался. И поэтому хотелось бы принести из научных трудов, хотелось бы Дилбар айымдын негизги өзгөчөлүгү ал улуттук кийимди гана тикпейт. Ал улуттук кийимге этникалык стилди айкалыштырып, заманбап модалуу кийим тигет. Анан да өзүнүн кийимдерин кыргыз этникасын гана эмес,
башка бордош өлкөлөрдүн да улуттук өзгөчөлүктөрүн кошуп келет. Биз улуттук кийимдерди тикпейбиз. Биз модалуу, саркеч, этникалык элементти камтыган заманбап стилдеги кийимдерди тигебиз. Жалгыз гана кыргыз мотивтерди эмес, өзбек, тажик, казак, түрк жана марокко мотивтерин колдонобуз. 20 жылга жакындаган эмгегимдин натыйжасында бул кыргыз брендин дүйнөнүн көптөгөн өлкөлөрүндө тааныйт деп сүйүндү Дилбарайым. За годы существования дома моды, сколько я занимаюсь. Эмгек жолумду баштагандан бери 20 жыл ичинде биз белгилүү маркага айландык. Менимче бизди Антарктидада жана Гавайда гана тааныбайт. Калган жерлерде тааныйт. Дүйнөнүн ар бир бурчунан заказдар келип турат. Менимче биз эң көп Америкада белгилүүбүз. Анткени дүкөнүбүздүн эшиги 6 жылдай америкалыктар үчүн ачык болду. Ошол үчүн Америкада популярдуулугубуз жогору деп ойлойм. Дилбарайымдын дизайнер катары учурдагы эң чоң кыялдары бар. Эң башкысы Болливудду багындыруу. Туркияда жана Араб Эмираттарында өз дүкөнүн ачуу. Фабрика ачууну каалайбыз. Өз дүкөндөр тармагын курууну кыялданып жаткан учурубуз. Өзгөчө биздин стилибизди түшүнгөн, сүйгөн, кызыккан өлкөлөрдө. Башкача айтканда Туркия жана Бириккен Араб Эмираттарында дүкөндөрүбүздү ачууну каалайбыз. Жана Болливуд жылдыздарынын салтанаттарда биздин кийимдерибизди кийүүсүн кыялданып жаткан учурубуз. Биздин маданиятка жакын жерлерде болгонду каалайбыз. Албетте, Европада болуу жакшы. Айтып өткөндөй эле азыр Швейцариядан келген заказдын үстүндө иштеп жатабыз. Бирок, менимче, биздин көйнөктөрүбүз швейцарларга караганда туркиялыктарга көбүрөөк жарашат. 2012 жылы Лондондо өткөн Олимпиада оюндарында кыргызстандык курама команданы толугу менен кийинтип, кыргыз жүзүн, маданиятын дүйнөгө таанткан. Кыргыз улуттук кийимдери эгемендүүлүктү алгандан кийин орто жолдо жоголуп кетчүдөй болуп көп эле аксады. Көрсө, кайрадан жаралуу доорун жашаптыр. Бүгүнкү заманбап стилдеги этно кийимдер кыздар деле эмес, жигиттердин да көңүлүндө. Жаңгырдыкты эч популярдуу ырчы Гүлжийит Калыков Евразия жылдызы конкурсунда кыргыз музыкасын авазын гана таанытпасан, кыргыз улуттук кийимдерин да мыкты таанытты. Мындай стилде ойлоп тапкан Эльвира Султангазиева. Андай чоң проекттерде биз көбүнчөсү чогулашып, кандай десем, кеңешип, анан кийин чечимге келебиз. Негизи дизайнды мен эмелерин өзүм тартып берем, эскиздерин. Бизде көбүнчөсү проект болуп кетет. Ошо өзүнчө ошону. Эльвира Султангазиева сүрөтчүлөрдүн үй бүлөсүндө толгон. Дизайнерлик кесипти тандап калышынын негизги себеби да бул. Ар бир ата-эне өзүнүн баласын жөндөмүнө жараша, кызыкчылыгына жараша, анан өзүнүн кыял жоругуна жараша да кесип тандашы туура да. Анан мен ата-энем сүрөтчү болгондуктан ал баланын кесип тандашына чоң маани беришкен да. Мен кичинекей кезимден баштап эле ким болосуң, ким болосуң, ким болосуң, архитектор болом деп чыктым, сүрөтчү болом деп чыктым. А бирок бардыгына баягы ата-энем сүрөтчү болгондуктан мындай көз караштары кичине башкачараак болуп, анан бир күнү жана бир газетадан вывеска рекламанын эмесинин үзүндүсүн алып келди. Ушундай ушундай кесип бар экен, окуйсуңбу, жагабы деп. А чынын айтканда ал ар бир кызга жакын го дейм. Ал биздин ата-энебизден тээ укумтукумунан бери негизи эле энеден балага өткөн нерсе, тем более кыз балага өткөн нерсе бул жакшы да. Мага аябай жагат, ошентип тандалып калдым. Дизайнер учурда өзүнүн кийимдерин сатуучу атайын бутик ачкан. Ал тиккен кийимдерин кызыгып сатып алып жаткандардын активдүү көпчүлүгү казакстандык да ырчы мырзалар. Учурда кыргыз коомчулугунда улуттук кийим модага айланды. Ырчы болобу, саясатчыбы, балким спортсмендер бардыгы кыргыз заманбап стилдеги улуттук кийимдерин кийип жүрүшөт. Жаштардын сүймөнчүлүгү ырчы Каныкей бүгүн бизди анын кийимдери кандай тигилет ошол менен тааныштырмакчы. Ал бутелек кичине сейчас. Азыр берки каттаманы эмне сен алгандан башка бетин сар. Калган коллекциялар ал я патлайм. Бүрсү бүрсү мол. Улут деген сөз өзү
Да, байыркы биздин ата-бабаларыбыздан калган нерсени түшүндүрөт. Биздин улут катары, ушул улутубуздан калган кийисти мен баркта баалайм. Анткени кыргыз өзү кийисте төрөлүп, кийисте өлгөн да. Негизи илгерки тарыхты карасак. Бул студия, Айдай Коллекшн студиясы, ушул кийисти жаңы түрдө мындай бүгүнкү күндө деле кийисти, боз үйлөрдү жасашат, бирок ошол эле учурда мындай заманбап мындай зер буюмдарды жасайт да. Бул биздин заманыбызга ылайык ушундай болуп калды деп ойлойм да. Бирок ошол эле учурда мен жаш кыз болгондуктан өзүм ушундай мындай саркеч нерселерди кийгим келди да. Бирок ошол эле учурда бул биздин көйрөңгүбүз. Бул ошол эле учурда бул биздин ата бабаларыбызга арналат жана ошондон сакталып келген да. Ошон үчүн улуттук кийим деген нерсе бул мен үчүн кийиз. Каныкейдин айтуусуна караганда, ар бир жаңы образды стилисти эко чогойлоп табышат. Сахнада кийиздин кызыл өңү жакшы көрүнөт да негизи. А эгерде мындай кандайдыр бир бозомук өңдөр алар көрүнбөй калышы мүмкүн сахнада. Ошон үчүн сахнанын эрежесине ылайык атайын сахнанын кийимдерин жасайбыз. А бирок күнүмдүк турмушта мындай мисалы үчүн кийип тургандай ушундай белдемчи сыяктуу же болбосо ушундай шакек сыяктуу нерселерди кийем да. Анан тандоого келгенде мен өзүмдүн табитим менен тандайм. Ушундай бир элестер келет, ушундай кийгим келип турат, ушундай кылалы деп айтам. Анан Айдай эже өзүнүн билими менен жок, бул туура болот, бул жерде бул өңүн айкалыштыралы деп өзүнүн кошумча мындай ойлорун кошуп, анан чогуу биргеликте жасайбыз да. Каныкейдин дизайнери Айдай Асангулова ырча айым үчүн гана эксклюзивдүү кийимдерди тигет. А бирок анын колунан жасалган кийимдер жана буюмдар өзгөчө Америкада белгилүү экен. Мага атайын эксклюзивдүү кийимдерди жасап бериңиз деп. Ошондон улам жалгыз гана мага бул студия ушундай кийимдерди жасап келет. А бирок мындай кийимдер көп мындай нускада чыкпайт. Бул кийимдер жалгыз гана мен үчүн жасалат. А өзүлөрүнүн жасаган коллекциясы булар ушул мындай аксессуарлар, шарфтар жана мындай каптар, ушундай кичинекей каптарды жасашат, сувенирлерди жасашат. Анткени бул студия өзү ушундай жасаган буюмдарын чет өлкөгө алып кетишет да көбүнчө. Америкада өзүлөрүнүн донорлору бар жана дүкөндөрү бар. Ал дүкөндөрү ар дайым ачылбайт. Бул дүкөндөр жылына бир мындай ачылат го. Буларда мисалы үчүн Америкада жанагы Рождество болордо өтө чоң мисалы акциялар өтөт, ушундай сыяктуу. Анан ушул Айдай эженин кийимдери дагы, ушул шарфтары өтө тез өтүп кеткендигине байланыштуу атайын акция менен ушундай мисалы бир жумалык же болбосо бир айлык дүкөндөрдү ачылып ушундай сатылат да. Кыргыз эли көчмөн болгондуктан өмүр бою кийизден айрылышкан эмес. Каныкей да дизайнер кийимдерди тигүүдө чыныгы кийизди колдонгону үчүн ыраазычылык билдирди. Эмне үчүн сыйлайм ушул Айдай эженин студиясын? Анткени бул жерде нукура кийиз да. Нукура деп бүгүнкү күндө биз ушуну мисалы көп кыргыздар баалай бербейт. Анткени базарга чыкканда мен байкагам, калпак, кадимки калпактарыбыз бар биздин. Ошол калпактар мисалы башка өлкөдөн келген, Кытай өлкөсүнөн келген синтетикалык мындай материалдардан жазылат да. Ал эми чыныгы калпак, чыныгы кийиз, бул башкача болот. Ошон үчүн мен бул студияга келгенде чыныгы кийиздин кандай болот экени, чыныгы кийиз кандай жазылат, ошону байкап баалап калдым да. Жана бүгүнкү күндө мындай кармап туруп эле билип коюуга болот, чыныгы кийизби, кийиз эмеспи. Албетте сиз кийип турган бул кийим өтө саркеч, заманбап жана албетте экологиялыктан таптаза дейли. Жана сизге ишенебиз, бул сизге жарашып турат. Жеке эле сиз сулуубой, мен дагы бул маданий үйдөн кур чыккым келген жок. Мен да сулулап коюшуңузду каалайм. Мейли. Каныкейдин колунан кийиндим деп. Келиңиз, кийип көрүңүз. Бери келсеңиз, мынтип байлап, мисалы көрдүңүзбү, бул мындай мындай жөнөкөй турмушта кийсеңиз болот, байлап алсаңыз дагы болот эгерде кааласаңыз бул жерин. Анан буга мисалы үчүн окшоштуруп, мисалы үчүн ар кандай шарфтарды дагы кийсе болот. Бул жерде мисалы үчүн
түркүн шарттар бар. Мисалы, бул өңгө мен оюмча мисалы келиңиз бул шартты жасалгалап көрөлү сизге. Менин дизайнерим бүгүн Каныкей. Мисалы, мындай сыяктуу. Мисалы, көрдүңүзбү? Мындай эгерде жаан жааган күндөрү ушундай мисалы чыксаңыз болот деп ойлойм. Ошол эле учурда башыңызга деле мисалы муну тагып алсаңыз деле болот балким. Бул өтө саркетчиликти билдирет деп ойлойм. Мисалы үчүн кандай дейсиз? Жактыбы сизге? Абдан сонун. Сонун деп ойлойм. Мен дагы бул өң дагы туура келет экен. Чечпейм деп кийип кетиңиз. Же болбосо башкасын деле кылса болот. Мисалы үчүн бул өңүн деле кылып көрсөк болот. Негизи ошол айдайыжа айткандай ушундай өңдөр ушул башка өлкөгө кетет да көбүнчө. Булар ушул башка өлкөдөн атайын мисалы Индияга же болбосо Жапонияга алып барган күндөрү көп болот ушундай шарттарды. Мисалы бул дагы жакшы жарашат экен. Ушундай кылып кийинсеңиз болчу да экен. Өтө саркеч. Абдан сонун. Ооба. Сонун. Анан ар кандай мындай аксессуарлар бар мисалы үчүн. Мындай аксессуарды мисалы келиңиз муну сизге дагы. Сизге. Чолка менен алтын. Же болбосо да мисалы мынтип тагынып алсаңыз деле болот экен. Оо. Мисалы үчүн. Чечимди чыгарайын. Бул дагы болсо мындай кандайдыр бир саркетчилик деп ойлойм. Кандай чап көрөлү? Кандай дейсиз? Бул эко сары өңдөр болуп абдан бир бирине жараштырат. Чечпейм дедик, чечпейм деп. Сонун. Мен ойлойм, кыздар ушундай кийинсе деп мен ошого мындай кыялданастын бирөөнү мен аткарып атам. Ооба, сиз аткар, сизге жараша эле калды чындыгында. Сонун көрүнөт экен. Көрдүңүзбү? Өтө ыңгайлуу бир жак четинде. Анан эмнеге окшош болуш керек? Дизайнерлик болгон соң эки жагы эки башка болсо бул дагы саркеч деп ойлойм. Эми экөөбүз мисалы саркеч, мисалы саркеч кыздардын саркеч кыргыз айымдары кыздары деп. Эмгектериңизден кийимдер. Мына эми экөөбүз окшошуп кыргыздын нукура кыздарына айланып калдык. Дал ушундай, эгер кийингиңиз келсе бул мода үйүнө келсеңиз болот. Айдай коллекшн. Өлкөбүздүн башкаруучу органында иштеген белгилүү адамдар коомчулукка үлгү болуп, ою түшүргөн кийимдерди чоң жолугушууларда, күнүмдүк жашоосунда кийип келишет. Бул кийим 60-70 жылдары такыр эле колдонулбай, бир колдонуудан чыгып бараткан, жоголуп бараткан буюмдардын жана кийимдердин катарына кошулуп бараткан. Бирок ушу эгемендүүлүгүбүздүн дагы бир чоң белгиси катары улуттук кийимдин өзүнүн ордун таап, кайрадан коомдо бир чоң талапка ээ болуп, кайрадан бир өсүүнүн эң жогорку деңгээлине жеткизсем жаңылышпайм азыркы күндө. Улуттук кийимде биз азыр көп адам буга көңүл бурбайт, бирок мен филолог катары айтар элем, улуттук кийимде ар бир оймосуна чейин, ар бир улуттук кийимдин өзүнө жана кооздолгон оймосуна чейин өзүнчө бир чоң мааниге ээ да. Себеби улуттук кийимде көргөзүлгөн ар бир оймо жана сайылган сайма илгертеден бизде бир адамды көздөн, жаман сөздөн, жаман нерселерден сактоочу бир тумар катары дагы сакталып бир колдонулуп келген десем жаңылышпайм. Бүгүнкү жолугушуубузда сиздерге модалуу кыргыз кийимдерин тааныштырдык. Кийинки аптада Башат теле долбоору аркылуу амандашканча сак саламатта туруңуз.